Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары, туугандар! Бүгүн Кара Суу жергесинен мына ушул жаңы сыят сатып коюлуп атат, туугандар. Өзүңүздөр да көрүңүздөр, өтө курч, тез жылкы дейт. Жылкыны өзүңүздөр да көрүп баа бересиздер, туугандар. Кара Сууда Учкун мал базарынын жанында болот экен. Бою 1.55, туугандар. Ден соолук, жеп ичи баардыгы жайында дейт. Атты көрүп, өзүңүздөр дагы баа берип, сүйлөшсөңүздөр болот. Тарбиясы бүт жагынан келген, жылоосу дагы келген. Негизи бул жалга улак аш эле экен, улакка чабып элек дейт. Анан калган курчтугу, зардасы дагы өтө жакшы дейт, күлүк дагы дейт, туугандар. Анан быйыл жаңасы болуптур, жаңасы экен. Быйылтан эми акырындан улакка чапсаңыздар дагы болот экен үйрөтүп. Негизинен жылкы жаныбар өтө курч, тез жылкы дейт. Андыктан экрандагы номерлерге байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Баасы 230 000 сом, жакыны сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Келип, жеринен көрүп, сүйлөшүп, соода кылып алсаңыздар болот. Экранга WhatsApp связь номерин калтырабыз, байланышып, дагы да толук маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Андыктан каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.